أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي قال في قرآنه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والصلاة والسلام على نبيه الكريم الذي فرض علينا طلب العلم وقال: اطلب العلم من المهد إلى اللحد. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах Таалага эсепсиз мактоолор болсун. Куранында айтат, Аллах Таала өзү күбөлүк берет. Өзү күбөлүк берет, өзүнөн башка эч бир илах, ибадат кылууга ылайыктуу зат жок экендигине. Андан кийин Аллах Тааланын ошондой ибадатка ылайыктуу башка зат жок экендигине периштелер күбөлүк берет. Андан кийин эң оболу күбөлүк берет инсанияттын ичинде улул илм, ошол илим ээлери, илимдүүлөр дейт. Аллах Таала башка аятта айтат: бал хува аятун байинатун фи судурил утул илм. Балким бул аяттар Аллах Тааланын сөзүнүн баяны, түшүндүрмөсү. Ал эми бул баян, түшүндүрмө кимге Аллах Таала илим берген болсо, ошолордун жүрөгүндө, калбында болот дейт. Андан кийин Аллах Таала Куранда бир канча нерселерди мисал келтирип, ыйманга чакырып, анан айтат: وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. Биз бул мисалдарды адамдар үчүн келтирдик. Бирок бул биз келтирген мисалдарды сиздердин ичиңерден илимдүүлөр гана акылы жетип түшүнөт дейт. Андан кийин бул үммөттүн илимдүүлөрүн Аллах Таала бизге жеткиликтүү кылып түшүндүрүш үчүн айтат: иннама яхшаллаху мин ибадихил улама. Сиздердин ичиңерден, Аллах Тааланын пенделеринин, кулдарынын ичинен Аллахтан эң көп корко тургандары илимдүүлөр, уламалар дейт. Эмне үчүн десе, Аллах Таала башка аятта түшүндүрүп айтат: ярфаиллаху аллазина аману минкум валлазина утул илму даражат. Аллах Таала сиздердин ичиңерден өзүнө ыйман келтиргендерди, ал эми ыйман келтиргендердин ичинен илимдүүлөрдүн даражасын бийик кылат дейт. Анан бизге дагы түшүнүктүү болуш үчүн Аллах Таала суроо менен кайрылат: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Сиздер билимдүүлөр менен билимсиздерди барабар деп ойлойсуңарбы? Албетте, бул нерсени дагы сиздердин ичиңерде улул албаб, ошол илим ээлери, акыл ээлери гана түшүнөт дейт. Элибизде жакшы бир сөз бар: зер кадырын зергер билет дейт. Алтын алтын экендигин, анын кадыр баркы канчалык экендигин, ошол алтынды кадыр баркын зергер билет дейт. Ал эми наадандын колунда алтын деле бир топурак дейт. Бүгүн сиздерге жеткизе турган мавзу, баягы багытыбыз ошол илим жөнүндө болмокчу. Муавия радиаллаху анху риwayat кылып айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ман юридиллаху бихи хайран юфаккиху фиддин». Аллах силердин ичиңерден кайсы бир пендени өзгөчө жакшы көрсө, кайсы бир пендеге Аллах Таала өзгөчө жакшылыкты кааласа. Ага дининин билимдерин, дининин өкүмдөрүн, дининин маселелерин билгизип коет. Башкача айтканда, илимдүү кылып коет. Пайгамбарыбыз айтат: «Иннама ана касим», албетте, мен бөлүштүрүүчүмүн. «Ва ю'ти Аллах», берүүчү Аллах Таала дейт. ولن يزال أمر هذه الأمة مستقيما حتى تقوم الساعة وحتى يأتي أمر الله. Бул үммөттүн иши тууралыктан эч качан жазбайт. Тууралыктан жазбайт, эгер бул үммөттүн ичинде илимдүүлөр болсо, үммөт ошол илимдүүлөрүн бекем кармап, ошол илимдүүлөрүнө итаат кылса, бул үммөттүн иши эч качан тууралыктан жазбайт, ката жака кетпейт. Кыямат болгунча ушундай болот. Аллах Тааланын буйругу келгенге чейин ушундай акыбалда болот. Башка бир риваятта Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан уктум дейт. Я айюхан нас, эй адамдар, иннамал илму биттааллум, албетте, илим таалим менен болот, үйрөнүш менен болот. Эч ким уктап туруп эртең менен молдо болуп калбайт. Эч ким бир чөптөрдөн чай даттап ичип алса, бир өзгөчө чөптөрдөн, эртең менен билимдүү болуп калбайт. Эч ким бир молдого барып дем салдырып алса, билимдүү болуп калбайт. Шуну жакшы билип алың. Илимдүү болуштун бир гана жолу бар. Эмнекен? Таалим менен болот, окуш менен болот. Окуса, билимдүү болот. Окуй берсе эле молдо болобу дейишет кээ бирлер. Окуй берсе эле молдо болот. Маселе ошол окуй бериште. Окуй беришти эптей алышта. Ар ким эле окуй беришти эптей албайт, ар ким эле окуй бербейт. Анткени ата бабаларыбыздан сөз бар. Илим үйрөнүш ийне менен кудук казышка окшойт дейт. Колуңузга ийне берип, мен ушуну менен кудукка суу чыкканча жерди казып десе, ким бул нерсеге киришет? Ким бул нерсеге киришет? Илим үйрөнүүчүлөрдүн акыбалы ушундай. Вал-фикху бит-тафаккух. Пайгамбарыбыз айтат, ал эми диндин маселесин билиштик. Ошол динге амал кылыш менен болот. Намаз окубаган адам үчүн намаздын илиминин эмне кереги бар? Ал бейнамаз болсо. Намаз окушка киришкенден кийин анан ал адам эмне кыла баштайт? Намаздын илимин үйрөнө баштайт. Намаз окуш үчүн эмне кылышым керек? Мен намаз окуйм дедим эле дейт. Даарат алыш керек десе, дааратты кантип кылат дейт. Демек, динге амал кылыштык эмне менен болот экен? Ошол диндин билимин билиштик, ошол динди үйрөнүш менен, ошого амал кылыш менен болот экен. Амал кылбаган адамга ал билимдердин кереги, кажети жок экен да. Ошон үчүн биз айтабыз, ошол илимдүүлөр эмнеге ошончо нерсени билет? Анткени ошол нерсени билиштикке муктаждыгы бар. Эмне үчүн билиштикке муктаждыгы бар? Анткени ошол нерсеге амал кылат. Эмне үчүн амал кылат? Анткени Кудайдан коркот. Аллах Тааладан коркот. Ошон үчүн мына ушул нерсеге муктаждык бар, зарылдык бар. Ошон үчүн илимдүүлөр деп айтылат. Илимдүүлөр дегени жөн эле бир жанагы компьютердин флешкасы эмес. Ого бүт маалыматты салып койсоңуз, бүт нерсени биле берет, бирок жөн эле турат, жансыз. Илимдүүлөр, үммөттүн илимдүүлөрү ошол илимди үйрөнүп, ага амал кылганда. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз мындай дейт: Ал-фикху бит-тафаккух. Илимди, мисалы үчүн, диндин маселелерин ким кылат? Ошол фикхка, ошол маселелерге амал кылгандар билишет. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهْهُ فِي الدِّينِ. Аллах Таала кимге эми жакшылык кааласа, ага дининин маселелерин, фикхини билдирип коет. Эмне себептен? Анткени ал амал кылат ошол нерсеге. Анан айтат Пайгамбарыбыз: «Иннама яхшаллахи мин ибадихил улама». Эй туугандар, о мусулмандар, билип койгула, араңарда Аллах Тааланын жакшы көргөн пенделеринин ичинде эң Аллахтан корко турганы, эң такыбалуусу билимдүүлөр болот. Билимдүүлөрүңөр, илимдүүлөрүңөр болот деди. Уламалар, менин үммөтүмдүн ичиндеги эң уламалары Аллахтан корко турганыңар деди. Акыркы убактарда мына ушул илимди урмат кылбастыктын кесепетине илимдүүлөрдү урмат кылбаштык келип чыкты. Илимдүүлөрдү урмат кылыштыктын кесепетине элибиз түркөй боло баштады. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Жети нерсе жети орунда кор болот. Кыямат күнүндө мен ошол жети нерсени кор кылган үммөттөн, кор кылган адамдардан жүз үйрүп кетем, алар менен көрүшпөйм, алар менен учурашпайм, алар менен сүйлөшпөйм», — деди. Бул дегени шафаат да кылбайм деген. Ошонун бирөөсү ким? Бирөөсү ал-алиму аллази байнал кауми ла ясалуна анху. Бир илимдүү адам, бир коомдун ичинде, бир жамааттын ичинде бир илимдүү адам болсо, адамдар андан дин маселелерин сурабаса, андан илим үйрөнбөсө, ага келип бир нерсе сурап, бир нерсе үйрөнбөй турган болсо, ошол аалым ошол коомдун ичинде кор болот деди. Ошол кор кылган коомдон кыямат күнүндө мен жүз үйүп кетем деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам дагы айтат: «Қалилул илми хайрун мин касирил ибада». Аз гана илим көп илимсиз ибадаттан көрө жакшыраак. Намаз окушту билбей турган адам намаз окуй берген менен, ал туура окуп атабы, ката окуп атабы, пайдасы жок да. Ал эми аз гана намаздын илимин билген адамдын эки ракат намазы дагы жакшы болот экен да, туура болот экен. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз эмне дейт? Аз гана илим көп илимсиз ибадаттан жакшыраак. «Ва бил мар'i фикхан иза абадаллах». Пендеге жетиштүү, ошол диндин маселесин билиштикте пендеге жетиштүү боло турган нерсе ошол кылып аткан ибадатын толук, бүтүн кыла алыштыкта. Канча канча намаз окугандар бар, альхамдулилля, намаз окуп калды деп курсант болобуз. Бирок намаздын фарзы канча, намаздын ичинде канча фарзы бар, рукундары канча, шарттары канча, алар качан кылыныш керек, качан аткарылыш керек, намазда мисалы үчүн кайсы учурда саждай сахв менен намаз дурус болот, кайсы учурда намаз бузулуп калат, кайра башынан окуш керек, намаздын убактылары, баштапкы убакты, акыркы убакты, мусафир намазын кантип окуйт, муким кантип окуйт, масыгы кантип мас тартат, бул маселелерди деги эле жанына барып көрбөгөн, өмүрүндө ойлонуп да көрбөгөн, бирок намаз окуп жүргөн адамдар бар, өздөрүнө машаккат кылып, кыйынчылык кылып жүргөн адамдар бар. Ошон үчүн, урматтуу туугандар, бизге кифая кыла турган, жетиштүү боло турган илим ошол ибадатыбызды толук кылыштык үчүн баардык мусулмандар билиш керек болгон илим бар. Бул фарзы айн ар бир мусулманга. Таараттын илими, гусулдун илими. 25, 28, 30га чыгып балдарыбыз үйлөнүп, 24, 25ке чыгып кыздарыбыз турмушка чыгып атат. Нике убагында гусул деген маселени билесиңби, гусул эмне экендигин билесиңби десем, дагы оозун ачып карап, билбейм дейт. Бүгүн нике кылам, кечинде бирге болушат. Олорго важип болот гусул кылыштык. Бирок гусул эмне экендигин, ону ашка кошуп жейби же чайга тийгизип жейби деп билбейт да. Гусул эмне экендигин билбейт. Бул дегени бирге болгондон кийин гусул кылбайт деген. Гусул кылбаса, намаз кыла албайт, гусул кылбаса, даараттуу болбойт, гусул кылбаса, Куран окубайт, гусул кылбаса, мечитке келбейт. Гусул кылбай жүрүштүк көп оор макрух амалдардан болуп эсептелет. Ошону менен тамак жейт, ошону менен тамак жасайт, ошону менен кир жуат, гусул кылбаган абал. Ушул күнгө чейин, альхамдулилля, динге кайтканыбызга, динге келгенибизге, динибизге эркин амал кылганыбызга 30 жылдан ашты. Ушул убакка чейин даарат деген ажатканада ошол ажат чыккан жерлерди жууп коюш даарат деп түшүнгөн адамдар 90% экен. Бул даарат дегени ал туалеттеги иш даарат эмес. Ол туалеттин иши, ал истинжа деп айтылат. Даарат дегени колду жууду баштагандан кийин колду жууп, оозду чайкап, мурунду чайкап, жүздү жууп, колду чыканакка чейин жууп, башка мас тартып, бутту жууш менен даарат болот. Бул уктап турган адам деле кылыш керек болот бул нерсени. Эси ооп, өзүнө келген адам дагы кылыш керек болот. Жатып уктайбы, туруп уктайбы, алиги жамбаштап уктаган болсо, ошол адам даарат кылыш керек болот. Бул нерселерди түшүнбөйт. Э, ушундайбы дейт. Даарат кыла берип ооруп калдым, даарат кыла берип белим ооруп калды, даарат кыла берип анан кийин простатит болуп калдым. Ой, айланып кетейин. Даарат кыла бергенден болбойт ал нерсе. Даарат кыла бергенден болбойт. Сен ошо кыш барбы, жаз барбы, шалдырдатып жууп, алиги ажат чыккан жерлерди. Анан кийин аны арчып тазалабай, суу боюнча ыштаныңды кийип алсаң, суу менен анан кийин шамалдайсың да. Көрсө, адамдар ошону даарат деп ойлошот экен. Ажатканада жуубаса болбойт деп ойлошот. Истинжаны таш менен, кесек менен, кагаз менен, чүпүрөк менен, пахта менен, ушуга окшогон нерселер менен кылса болот деп айтсаң, арчып койсо эле болду дейт. Ооба. Билбесе кыйын экен да. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам не дептир? Ошол кафа бил мар'i фикхан иза абада. Пендеге ошол Аллахка ибадат кылса жетиштүү боло турган илимди үйрөнүш керек. Анан не дейт? Ва кафа бил мар'i жахлан иза у'жа би рa'yi. Бир адам өзү ойлоп таап, өзү билген нерсесин ээлчий бериштиги, өзү билген нерсесин кыла бериштиги, ал эми кыргызда бир сөз бар, билген намазын окуй бериштиги, бул эмне? Анын жахилдигинин жетиштүүлүгү дейт да. Ал караңгы экендигине күбөлүк берсе боло турган, ошол караңгылыгына жетиштүү нерсе, түркөйлүгүнө жетиштүү нерсе, ошол оюнан чыгарып кыла беришти. Бирөө айтат: «Мен ар намаздан кийин, – дейт, – 20 жолу кул Аллах окуп коем, болобу?» – дейт. Мен айтам: «Болот», – дейт. Болот деп айта албайм, бирок эмнеге дейт? Анткени сүннөттө жок. Аллах буйрубаган, пайгамбар буйрубаган. Жаман иш эмес. 50 жолу окусаң деле өзүң билесиң. Мага деле 100 жолу оку. Бирок пайгамбар буйрубады ал нерсе. Керексиз амал. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аятал курси оку деди. Кул үч жолу, кул аузу бираббил фалак, кул аузу бираббин нас үч жолу оку деди. Ошондой кылыш керек. Ооба. Караңгы адамдар өздөрү ойлоп тауып алып эле бир нерселерди кыла берет экен. Андай кылыштык дурус эмес туугандар. Ибн Умар, яни Абу Умар ибн Абдул Бар деген адам айтат, Китаб илм деген китебинде Мааз ибн Жабал разияллаху анхудан риваят кылган бир риваятында ушундай дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Таалламул илма», илим үйрөнгүлө деп. Бул илим үйрөнгүлө деп бир кишиге, бир балага же бир аялга айткан жок. Бүткүл үммөткө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Таалламул илма», илим үйрөнгүлө. Фа инна таалимуху лиллахи хашия. Анткени илим үйрөнөт кимдер? Аллахтан корккондор. Аллахтан корккондор таараттын илимин үйрөнөт. Дамла, мен тааратымды оңдоп коеюн деп келип үйрөнөт. Намазым кандай болуп атат экен деп гам кылат. Илим үйрөнүштүк бул Аллахтан коркуштук. Ва талабуху ибада. Илимди издештик, илимдүүнү издештик. Барып ошол кишинин алдында, бир илимдүүнүн алдында талап илим кылыштык, эмне экен? Ибадат. Жөн эле китеп окуп отуруштук өзү ибадат. Ва музакаратуху тасбих. Илимди музакара кылыш, адамдарга айтып бериш, жеткизиш, мына китепте мындай дептир, андай дептир деп жеткизип коюштук. Бул тасбих дейт. Субханаллахны 100 жолу айткандай да. Вал бахсу анху жихад. Эми аалымдар отуруп илим жөнүндө бахс кылыштык, талаш тартыш кылыштык. Мына китепте мындай деген, тигиде тигиндей деген, бул аят бар, буга хадис бар деп бахс кылыштык жихад дейт. Жоо менен, душман менен чабышкандай бул амал. Ва таалимуху лиман ла я'ламу садака. Илимди билбеген адамдарга таалим бериштик, окутуштук садака дейт. Ва базлуху ли ахлихи курба. Ал эми үй бүлөсүнө үйрөтүштүк, үй бүлөсүнө таалим бериштик. Бул алар менен тууганчылыкты бекемдештик бул дейт. Лианнаху муалимул халал вал харам. Анткени ал эмне иш кылып атат? Адамдарга эмне халал, яни Аллах кылгыла деп уруксат берген, ва эмне харам, Аллах Таала эмнени тыюу салган, ошол нерсени үйрөтөт. Ва манару субул ахлил жанна. Илим үйрөнүштүк бейишке бара тургандардын жолун жарытып бара турган бир чырак. Ва хувал анису фил вахша. Кабырга киргениңизде, коркунучка түшкөнүңүздө сизге эмне? Бул шерик илим дейт. Ва сахиб фил гурба. Жалгыз калганыңызда сизге бир дос бул илим. Вал мухаддису фил халва. Хилват, эч кимсиз калып кеткениңизде, жолдошуңуз жок, эч кимсиз калып кеткениңизде сиз менен сүйлөшө турган бир мындай сухбатчы бул дейт. والدليل على السراء والضراء. Сизге жыргалчылык заманда дагы, кыйынчылык учурда дагы сизге бул далил, туура жолду багыттоочу. والسلاح على الأعداء. Душмандарга каршы жарак бул илим дейт, душмандарга каршы жарак. Бүгүн колубузга бир нерсе алып, душман менен чабыштын кажети жок. Бүгүн башкача бир заманда турабыз, ошол илим менен согуша турган заманда турабыз. والزين عند الأخلاء. Бул ошол илим элинин алдында зыйнат дейт. Жалаң аалымдар отурат, үстүнө чоң бир аалым келди, алардан көрө илимдүүрөөк. Жанагы мен аалыммын деп отургандар ордунан турбай коет беле? Анын илимдүүлүгүн, кайсы китептерди окуган, канчалык курбанчылык кылгандыгын жакшы билет да. Демек, зыйнат экен бул. يرفع الله به أقواما. Демек, илим бүтүн бир коомдорду, бүтүн бир элдерди, бүтүн бир мамлекеттин даражасын көтөрүп таштайт. Илим, мисалы үчүн, ушул отургандардын баардыгы компьютер ойлоп тапкан адамдар деп ойлойм да. Ушул отургандар бүтүн баардыгы түрлүү түрлүү компьютерлерди ойлоп тапкан. Же болбосо ушул отургандардын баардыгы 7 жыл, 8 жылда курбанчылык кылып, мед академияны бүткөн доктурлар отурат деп элестеткиле да. Отургандардын баардыгы ушундай. Бул коом башка бир көчөдө жүргөн шопур попурдан айырмасы болобу же болбойбу? Же ушул коомдун баардыгы инженер куруучулар деп элестеткиле да. Бул жерде отурбайт болчусуңар, эгер баардыгыңар илимдүү, ошондой инженер жанагындай архитектор, куруучу болсоңорчу. Бириңер Америкада, бириңер Канадада, бириңер Австралияда, бириңер Индонезияда ака деп аркаңардан адамдар ээрчип жүргөн болот болчу. Мына үйдү кантип курсак болот, бул жерге бир нерсе курайт эле, ушуну сызып берип коюң, айтып берип коюң деп аркаңыздан элдер ээрчип жүргөн болчу. Ошондой болот болчу. Биз бүгүн ушул акыбалыбызга эле жараша болгондугу үчүн, яғни илимий даражабыз ошончолук болгондугу үчүн ушул жерлерде эле жүрөбүз, ушул жерлерде эле жүрөбүз. Демек, илимдүү коомдун Аллах Таала даражасын көтөрүп таштайт. Эмне үчүн Бухара бир замандарда илим борбору болду, аалымдар көп болду, илим окутту, дүйнө жүзү Бухарага келип, Бухарадан сабак ала баштады. Бир заман Багдад илимдин борбору болду. Эмнеге? Уламалар, алар бир эле диний илимде эмес, тафсир, Куран, мисалы үчүн, хадис же болбосо фикхта эмес, алар астрономия, биология, химия, медицина тармагында ушунчалык бийик даражага чыгып кетти, дүйнө жүзү келип, Багдадта илим ала баштады. Эгер Кыргызстанда илим, дин илими, ошол медицина илими, дагы башка башка илимдер ошондой болуп кетсин да, дүйнө Кыргызстандын тоо ташын көргөнү, сууларын көргөнү эмес, дүйнө жүзү илим алганы келе баштайт. А тоо ташты көргөнү келгендерге сиз кызмат кыласыз, туристтер келсе Кыргызстанга. А Кыргызстанга илим алыш үчүн келгендер бар го, алар өзү келип, акчасы, дүнүйөсү менен келип, дагы сизге кызмат да кылат. Анткени илим ушундай нерсе, даражаны көтөрүп таштайт. Андан кийин айтат: فَيَجْعَلُهُمْ فِي الْخَيْرِ قَادَةً. Илимдүүлөрдү Аллах Таала баардык жакшылыкта жетекчи кылып коет. وَأَئِمَّةً. Баардыгы башчы болот. Илимсиз адам башчы болгонун көргөнсүңөрбү? Түркөй, караңгы, эч нерсени билбеген, окуш жазышты билген адам башчы болот. Илимдүүлөр башчы болот, баардыгын башчы кылып коет. Бул пайгамбар сөзү. وَتَقُصَّ آثَارَهُمْ. Эми илимдүүлөр дүйнөдөн өтпөсө эмне болот? Алар жөнүндө сүйлөнөт. Имам Бухаринин өткөнүнө 1000 жыл болду, Абу Али ибн Синанын өткөнүнө 1000 жылдан да ашып кетти, а Имам Муслимдин өткөнүнө 1000 жыл болду. Аныга чейин үммөт ошолордун аркасынан ээрчийт, ошолор жөнүндө сүйлөйт. Имам Абу Ханифанын өткөнүнө 1000 жылдан ашып кетти, аныга чейин Абу Ханифанын мазхабын бекем тутабыз. وَيُقْتَدَى بِفِعَالِهِمْ. Кызык жери, илимдүүлөрдүн кылып өткөн иштерин, басып өткөн иштерине ээрчийбиз. А башкача жол таба албагандан кийин ээрчийбиз да. Илимдүүлөрдүн жолу туура болот да. وَيُنْتَهَى إِلَى رَأْيِهِمْ. Алардын пикирлерине токтолобуз. Фаланчы мындай деген экен, а ушундай деп берди деп, андан нары пикир кылып отурбайбыз, ошол пикирди ала беребиз. وَتَرْغَبُ الْمَلَائِكَةُ فِي خُلَّتِهِمْ. Алардын ошол абалдарына, алардын отуруп туруп кеткен жерине, кийген чапанына периштелер кызыгат дейт. وَبِأَجْنِحَتِهَا تَمْسَحُهُمْ. Жана канаттары менен сылап турат. Кыямат күнү пенделер бейишке кирген убактында Аллах Таала сурайт экен да: «Ыраазысыңарбы?» – деп. Анткени Аллах Таала ыраазы болгон пенделерди бейишке коет экен жана ыраазы кылыш издейт экен да, ыраазы кылышты каалайт экен. Пенделер айтат экен: «Биз сенден ыраазыбыз, я Рабби», – дейт. «Эгер мен силерди дагы азыраак бир дүнүйөгө кайтарсам, дүнүйөгө кайтканда эмне амал кылмаксыңар?» – дейт экен да. Кандай деп ойлойсуңар? Дүнүйөгө, мисалы үчүн, бир өлгөн адамды, 10 жыл мурда өлгөн, бир жыл мурда өлгөн же кечээ өлүп калган адамды Кудай Таала бир күнгө дүнүйөгө кайтарса, тез кылып ала турган, көп сооп ала турган амал кайсы амал деп ойлойсуңар? Ол адам пешенени коюп алып, намаз окуп калат эле деп ойлойсуң. Намаздын өзүнө жараша сообу бар, бирок намаз менен эле маселе чечилип калбайт да. Өтө көп сооп, күнөөлөр кечирилип кете турган, ажыга барып алат эле дей турган болсок, ал бир жылда бир боло турган амал. Дагы эмне кылышы мүмкүн? Жихад кыла турган эле десек, жалгыз киши аскер болбойт экен, ким менен урушат ал? «Дүнүйөгө бир саатка кайтарсаң эле, Аллахым, – дейт экен да, – мен садака кылып алат элем». Садака ажайып нерсе экен да. Чөнтөгүңүздөн алдыңыз, бердиңиз, сооп болуп калат. Оны бир жүрүп, кыйналып, наркы кылып, эгип тигип же болбосо дарак кылып, дагы гусул кылып отуруштун дагы кажети жок. Чөнтөктөн чыгарып эле бердиңиз, сооп болот экен. Сооп эле болуп калбайт экен, ошол садакаңыздын ихласыңызга карап, Аллах Таала садаканын себебинен даражаңызды көтөрөт экен. Аллах Таала башка тапкан тутканыңызга береке берет экен, өмүрүңүзгө, рызкыңызга береке берет экен. Аллах Субханала Таала ошол малы дүнүйөңүздүн калганын сактап берет экен, берекелүү кылып берет. Бир жигит энеси жалгыз калып, окутуп, өстүрүп, чоңойтуп, чоңойгондо энеси дүйнөдөн өтүп кетиптир да. «Бүтүн өмүрүм жакшылыкты мага арнады, мен энеме эч нерсе кыла албай калдым», – деп, жумушунда иштеген акчасынын жарымын ошол энесине сообу жетип тура турган бир жакшылыкка сарптайт экен да. Эмне кылат экен бул? Эми бир ишти тандап алыптыр да, ушу мечиттерге кондиционер коюп берет экен же болбосо haligi суу муздата турган коюп берет экен. Ол мечитке, бул мечитке коюп жүрүптүр. Бир күнү өзүнүн мечитине кирсе, адамдар ошондой суу муздата турган холодильник алып келип берип атканын кийин көрүп: «Оппо, ушунча мечиттерге ушундай кылдым, өзүбүздүн мечит эстен чыгып калган турбайбы, ушу жанымда турган мечитке ушул ишти кылбаппын», – деп капа болуп калыптыр. Келип, имам менен «Ассаламу алейкум» деп, «Ким кылды муну?» деп сурайын десе: «Рахмат, таксыр, биздин мечитке дагы жардам бердиңиз, буга тилек сизди көп мечиттерге жардам берет деп, биздин мечитке берип калар деп үмүт кылып жүрдүм эле, анан бүгүн мына биздин мечитке нобот жетип берип». Жанагы бала таң калып калыптыр: «Э, мен берген жокмун муну, каяктан?» Ойлонуп турса, айтты: «Балаңыз алып келди». «Кайсы балам алып келди?» «Чоң уулуңуз алып келди». Караса, чоң уулу даарат кылып, мечитке кирип келип атат, 14 жашар бала. Баласы менен учурашып, «Муну каяктан алдым?» десе: «Ата, сиз дайыма акчаңыздан бир бөлүгүн энеме сооп болсун деп, ошол дайыма акчаны сарп кылат болчуңуз. Мага күндө жанагы чөнтөккө салып жүргүн деп, өзүңө керегин жараттым деп берген чөнтөктү бересиз, ошол акчаны топтоп жүрдүм элем балалыгыман, мен да атам үчүн бир сооп кылам деп. Бүгүн ошол акча бир ушул холодильникке жетип калды, ошону сиз үчүн алып келдим, сообу сизге болсун», – деп. А биз кылган амалыбыз менен өзүбүздөн кийинки балдарыбызга жакшы бир маданият калтырат экенбиз. Ошол берешендик, садака кылыштык. Аллахым баардыгыңыздын кылган садакаларыңызды, кылган хайыр ихсандарыңызды кабыл кылган болсун. Аллах Субханаху Таала: дейт. Ким бир жакшылыкка далалат кылган болсо, ал адам ошол жакшылыкты кылганын сообун алат дейт. Ушул далалат кылып, биз дагы үмүткөрбүз. Аллахым баардыгыбызга мына ушул бир жакшылыкты, эл журтубуздун өнүгүшү үчүн, мечиттерибиздин абад болушу үчүн кылып аткан аракеттериңизди баарыңыздан кабыл кылган болсун. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يا رب العالمين، кылган хайыр ихсаныңызды кабыл кылсын Кудай. Аллах Субханаху ва Таала акыретиңизге захира кылсын. Аллах Таала өткөн ата эне, чоң ата, чоң энелеримизди, чоң энелерибизди, тууган уруктарыбызды, тайата, тайэнелерибиз баардыгын Кудай Таала рахматына алган болсун. Калган эл журтубузга Кудайым тынччылык, аманчылык, тапкан тутканыбызга береке, ырыскыларыбызды кенен, Аллах Субханаху ва Таала мына ушундай берешен, сахабаттуу, ушул эл журтубуздун өсүп өнүшү үчүн бир аракетте болгон мусулмандардан болуштукту Кудайым Таала өзү насип кылгын. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم.